Саламатсыздарбы, консультанттар! Мен силер менен Исакова Айжаркын. Бүгүн биз Фаберликке кантип адамды каттайбызды көрсөтүп берем. Сол жагыбыздагы адамдын сүрөтүнүн жанында плюс турат, ошону басып алабыз. Баракчабызга кирип алдык. Бул жерде фамилия деген жерге мен Султашева Махабат Замирбековна деген кызды каттаганы турам. Фамилиясын жазып алабыз, Султашева деп жазып алдык. Имя деген жерге атын жазабыз, Махабат деп жаздык. Отчествосуна Замирбекованы Замирбековна деп жаздык. Год рождениясына мына бул жерде майды, анан жылы, так, 1991-жылкы экен. Анан туулган күнү 13. Так, мынакей, пол женский. Андан ары ылдый жылабыз. Телефонун карап туруп, биринчи Кыргызстанды тандайбыз дагы, бул жерге номерин жазабыз: 505, так, 03 77 70. Эки номерин жазып алдык. Андан ары ылдый жылабыз. Эгерде email бар болсо, аныкын жазып коебуз, жок болсо өтүп кете беребиз. Адреси бул жерден Кыргызстанды тандап алабыз, анан Бишкекти тандайбыз. Махабат Бишкекте турат. Мынакей, адрес. Так, домго бир цифрасын жазып коебуз. Андан ары жылдырып, мына ушул жерге келгенде мындай кылабыз: сохранить деп басабыз. Анан ал Махабаттын телефонуна логин код келет, ошол номерди каттап жазып алышыбыз керек. Бизде деген Махабат мурда катталгандыктан, азыр муну сохранить деп баспайм. Силер жаңы консультантты каттап жатканда, ошо сохранить деп басасыңар дагы, бир 3 мүнөт, 5 мүнөт күтө турасыңар. Ал Махабат катталчу кыздын телефонуна сообщение келет, код, логин, паролдору келет. Ошону сандарын немеси каттап жазабыз дагы, анан сохранить деп басабыз дагы, ошентип Фаберликке консультантыбызды каттап алабыз. Сиздер түшүндүңүздөр деп ойлойм. Көңүл бурганыңыздар үчүн чоң рахмат. Сак саламатта туруңуздар.